Кенттер көйгөйү Кыргызстанда мурун эле бар болчу, бирок абал быйыл өзгөчө көрчүдө. Себеби министрлик көптөн бери чыгын албай келген, ишине кадам таштап, 32 сабак боюнча китеп басып чыгууга даярданган. Журналисттер бир жума бою Билим берүү министрлиги менен Илимдер академиясын уяткарууга аракеттеништи. Бирок уялбагандан өзүң уял болуп, министрлик бардык жоопкерчиликти басмаканага жүктөп, өздөрү четке чыга берди. А бирок дал ушул китептердин алгачкылары окуучулардын колдоруна тийгенде кемчиликтер дагы чыга келди. Ар бир беттен жөнөкөй эле каталарды кездештирүүгө болот. А бул бет бардык рекордторду койду. Бир эле учурда 7 ката. Таң калыштуусу буйрутма берип жаткан министрлик басылып жаткан китептердин мазмунуна да, каталарына да маани берген эмес. Эми мунун айынан басмакана 90 миңден ашык китепти кайрадан басып чыгарышы керек. Окуучулар үчүн басылган китептерге мурун деле нааз болуп келишкен. Мисалы, 4-чү класстын мекен таанусунда тартылган Салижан Шариповтун сүрөтү азил тамашага айланган. Жергиликтүү басылма сүрөт тартууга кызыккан балдар менен сүрөтчүлүктөн алыс адамдарга космонавтты кагаз бетине түшүрүүнү суранышкан. Салыштырмалуу алар жакшыраак тартканы көрүнүп турат. Бул эле эмес, алгебра китебинин мукабасында да ката бар экенин байкагандар болгон. Тилчилер ага маани бериши мүмкүн эмес, а бирок математиктер туюнтманын туура эмес чыгарганын далилдеп беришкен. Дагы бир мисал 8-9 класстар үчүн география китеби. Ал 2012 жылы кайрадан басылып чыккан. Эски каталарды эске алды экен десек, мында дагы 100% кайдыгерлик. Сүйлөмдөрү татаал, жалаң гана терминдерден түзүлүп, аны бир гана география илимдеринин доктору түшүнбөсө, окуучулар эмес чоңдор дагы түшүнүүгө кудурети жетпейт. Мындан сырткары бул китептин башка өзгөчөлүгү андагы маалыматтар бири-бирине дал келбейт. 2002 жылы чыккан китептин 142 бетинде Хан Теңир чокусунун бийиктиги 6945 метр деп берилет. Кызыгы ошол эле китептин 21 бетинде Хан Теңир 50 метрге бийик болчу 6995 метр. Ал эми 88-89 беттерде Соң көлдүн көлөмү 2,4 куб километр деп жазылса, 90 бетке келгенде көлдөгү суунун көлөмү чарчы километр менен белгиленип, чен бирдиги эле эмес, саны да өзгөрүп 2,64 километр квадрат болуп калган. Тилекке каршы, бул маалыматтар 2012 жылы чыккан китепте жаңыртылган эмес. Мына ушундай кайдыгерлик менен басылып жаткан дагы 30 китеп бар. Алар жарык көргөндө министрлик кандай аргата бар экен? Айнура Ваданова, Куанычбек Мамытов, Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы.